Ötkül, ötkül. Мына азыр Нокен районунда Арал айыл өкмөтүндө биздин үчөөбүз Өмүрзаков Нурбектин багында турабыз. Жамгырга карабай. Келдик. Кышка Оштон коноктор келиптир. Опут алмашайлы деп. Үйрөнүп кетейли деп. Ушерден таап алып жеп атышат. Тап таза. Эч бек болгон эмес. Кыш менен лайда жатты. Ошо бойдон же чирген эмес. Анан алыска саткансаң дагы баягы урунзачы баягы карайбайт. Бирок кабыгы жука сон турат да. Өттөгөн. Бирок ал мына ушу бирини симейт. Мына өкө болду. Салбагы койгон көрдүңөрбү? Зым тарткан. Булар ушу карликтер. Голден. Быйыл 4-нчү жыл, былтыр 3-нчү жылы 15 тонна алма алдым. 3-нчү жыл, э? 1 гектар да бер, э? 180. 180 ба? 4,5 миң түп алма бар. Мына жанагы эт чиш, супер эт чиш. 2 миң түп.